Ассалому алейкум, Манас районунун тургундары! Биздин магазин буюрса жаңы жерге көчкөн, өзүңүздөр билгендей. Бул жакта эски местабыз, ошонун күн батыш тарапка 100 метр жанында эле Арча деген торговый центр бар, ошонун экинчи кабатына жайгаштык. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, биздин логотип жасатып, кыскасы, Бизон жаңы деңгээлге чыкты деп айтсам болот. Товарларды жакшыртып, сонун сонун качественный товарларды алып келип баштадык. Көптөн бери акцияда боло элек, сиздерге акция кылып кубандырайын сиздерди. Жүрүңүздөр, баарыңыздарга обзор кылып, магазинди көрсөтөйүн ичин. Буюрса, өзүңүздөр көргөндөй, магазинди сонун кылып жасап койдук. Мынакей, бул жакта даже турар экен неме, сүрөтүн да коюп койдук, телевизор койдук, музыка коюп, өзүңүздөр келгенде мындай кененинен, мындай магазиндин аурасы менен, кыскасы, бүттүк шарттарды түздүк сиздерге, достор. Акция, акция дейбиз, эмне акция дейсиздер? Футболкаларга акция кылайын деп чечтик буюрса. Кыскасы, мындай: эки футболка аласыздар биздин магазинге келип. Мына, бул жакты көрсөтүп коюңуз, бул жакта бүттүгү футболкалар. Келесиздер, эки футболка таңдайсыздар. Азыр жай келди, футболкаларды бат бат алмаштырып туруш керек. Допустим, 600 сомго, 600 сомдук футболка алдыңыздар, эки футболка аласыздар, үчүнчүсү бекер, подаркага кетет. Ошондой эле бизде футболкалардын баасы 500 сомдон башталат, 500 сомдон 2000 сомго чейин футболкалар бар. Кыскасы, 1000 сомдук эки футболка аласыздар, үчүнчү ошондо 1000 сом подаркадай эле кетип атат да, ошондо үчүнчү футболка бекер. Кыскасы, ошондой акция кылайын деп чечтик, достор. Келесиздер, эки футболка аласыздар, үчүнчүсү бекер. Баарыңыздарды күтөбүз. Мынакей, биздин магазин бул жакта, кызматка даярбыз сиздерге. Келесиздер, буюрса, баарыңыздарды күтөбүз. Ассаламу алейкум, Бизон магазини.